Саламатсыздарбы, урматтуу ата-энелер, Капыр Мадаминов агайыбыздын ата-энелер сиздер үчүн китебинен номер 24-чү сабак. Үй-бүлөдө балдар тарбиясында амал кылуу зарыл болгон 17 эреже. Сабакты даярдаган Салтанат Бейшенова, Талас облусу. Эсиңиздерде болсо, номер 23-чү сабакта ушул эле теманын 10 эрежеси боюнча сиздерге маалымат берилген. Ал эми бүгүнкү сабакта ушул эле теманын 7 эрежеси боюнча түшүнүк аласыздар. Анда эмесе сабакка көңүл буруңуздар. Үй-бүлөдө ата-эненин өз ара мамилеси урмат сыйга, ишенимге негизделип, балдарга үлгү болуусу зарыл. Аларга өз ара мамиленин тазалыгын, сулуулугун, эмгекке жана ишенимге негизделген үлгүсүн көрсөтүү керек. 12-чи терс көрүнүштөрдөн сак болуу. Урматтуу ата-энелер, көңүл буруңуздар. Үй-бүлөдө бардык иш-чараларда жашоодо төмөнкү терс көрүнүштөрдөн жасалмалуулук, көз боемоочулук, эки жүздүүлүк, куйтулук, шылуундук, ачкөздүк, көрө албастык, ашыкча шаңдануу, калпычылык жана башка сапаттардан уулак болуп сактануу. Булар вирустай балдардын психикасына, жан дүйнөсүнө таасир кылып, адаштырып балдарды тескери жака буруп жиберет. 13-чү үй-бүлөгө келүүчү коноктор, урматтуу ата-энелер, көңүл буруңуздар, мага ушул жери дагы абдан жакты. Үй-бүлөдө тез-тез келүүчү коногу ыйман ынсаптуу, ак ниет, илим билимдүү, маданияттуу, эмгекчил, жөнөкөй адамдар болушу керек. Аларды сыйлап чакыруу, балдарды маектешүүгө тартуу, ошол сүйлөшүүдөн таасир алуу, аларды ыраазы кылуу үй-бүлөнүн салтына айланышы зарыл. Биз ушуга дагы көп маани бере бербейт экенбиз. Келген коноктор менен дагы айрым учурда балдар дагы алардын маегине көңүл бурса абдан жакшы болот. 14. Үй-бүлөдө убакытка аяр мамиле кылуу. Биринчи кезекте ата-эне өзү өз убактысын туура пайдаланышы керек. Бардык ишти өз убагы менен чогуу пландаштырып, эмгек, эс алуу, окуу, саякат, балдар менен баарлашуу, бардыгы бул өз убагы менен болуп туруусу зарыл. 15-чи ар бир үй-бүлө мүчөлөрү чогуу окуган китеби, ошондой эле биргеликте көргөн телеберүүлөрү болуусу зарыл. Мисалы, биздин үй-бүлөдө көбүнчөсү талкуу болуучу китеп бул акыл эмгегинин маданияты. Себеби балдарым азыркы учурда мектеп окуучулары, ошого байланыштуу биз көбүнчөсү АЭМ китебин талкуулайбыз. Андан кийинки балдарым бала бакчага баргандыктан көбүнчөсү жомок китептер жана баластан телеберүүсүн көп көрөбүз. Кийинкиси 16-чы дасторкон четиндеги баарлашуу. Эзелтеден чыгышта дасторкон айланасында сүйлөшүү бул эң баалуу болгон. Ошол үчүн дасторкон четинде маектешүүдө күндө тарбиялык бир багытты же бир чыгарма жөнүндө сүйлөшүү зарыл. Же болбосо улуу инсандарды сөз кылып таасирлүү чеги менен сүйлөшүп отуруу эң сонун тарбиялык таасир берет балдарга. Мисалы, айылдагы кадыр барктуу инсандарды, ошондой эле балдары чет өлкөдө окугандары же болбосо кандайдыр бир коомго пайдасы тийген адамдар тууралуу кеп кылсак, угуп жаткан балдарыбыз дагы келечекте ошондой адам болууга умтулушат. Урматтуу ата-энелер, атайын сиздер үчүн ушул жерден дагы агайдын дасторкон четиндеги баарлашуу деген өзүнүн лекция сабагы бар эле, ошону кошо кетейин. Политологиядан сабак берем. Лекин мен туш келген жерде политиканы сүйлөбөйм. Балаң нөл алса математикадан, ассалому алейкумду билбесе, адеби болбосо, зөөкүрлүк менен оора болсо, сен болсо чыгып алып президент, айныкса бирөөдү сүйлөсө жүдө бир жазылып аласың да. Бирок 30 мүнөт бирөөлөрдү айылды сүйлөгөндөн кийин иш болсо 20 мүнөт бала тарбиясы жөнүндө сүйлөгүлө. Сүйлөгөндө мындай: биздин палаанчы коңшунун баласы аутсада окуп атат экен, биздин жаныбыздагы коңшунун баласы англис тилини үйрөнүп 7 китепти окуп чыгыптыр, менин коңшум бала тарбиялайын деп 4 китеп окуптур, менин коңшумдун үйүндө 300 китеп бар экен. Мына мындай сөз сүйлөйбү? Туурубу же? Кеч атасы менен отурганда мына ушундай сөздөрдү сүйлөсө баланын кулагына кире берсе, анан кийин
Azır bizim dastafonu çetilen sülüğün sözümüzü teması bitti. Pul dolu var. Kança gelip dur, kança salıp dur, kanda mekulatı o beçeri bala başı cinli olup kalır. Menen pul tavuşum gereken anan adamlar sülüğü. İlim, bilim cönünde dastafonu çetilen ihtiyat dolu var. Ataylap şu sözlü ömekler. Şu cönünde dağın ötü. Bakırkısı 17. Ereceviz. Балдар бул үй-бүлөдө тарбиялык аңгемие, насааттар менен кошо күндөлүк турмуштан өзүнөн да тарбия алышат. Ошол үчүн үй-бүлөдө турмуш тиричилик, өз ара мамиле, жалпы эле жашоо образы табигый, ыймандуу, келечекке багыт берүүчү жагымдуу болуп, үй-бүлөнүн өзүнүн жашоосу менен баланы тарбиялоо зарыл. Анда эмесе урматтуу ата-энелер, ошону менен сабагыбызды жыйынтыктайбыз. Жогоруда агай айтып кеткендей, дасторкон четинде баарлашууда балдар отурганда этият болушу зарыл. Көбүнчөсү ата-энелер отурганда проблемаларын, кредиттерин, карздарын жана башка көптөгөн турмуштук көйгөйлөрдү сүйлөшөт. Ошону угуп жаткан балада дагы окууга болгон кызыгуу, ынтызарлык учуп калат. Себеби ошол ата-энесине жардам бергиси келип, ал окууну эмес бала келечекте сырт жакка иштеп, Россия, Казакстанбы, башка жакка иштеп барып, ата-энесинин жананча проблемасын угуп отуруп, жардам бергиси келет. Ошон үчүн дасторкон четинде отурганда жакшы маанайда улуу инсандар тууралуу, же болбосо айылдагы эле кадыр барктуу, эмгеги сиңген, коомго пайдасы тийген адамдар тууралуу кеп кылышыбыз керек. Ошондо балдар окууга кызыгып, келечекте мыкты инсан болгонго аракет кылышат. Көңүл бурганыңыздарга чоң рахмат. Кийинки сабактардан кездешкенче саламатта калыңыздар.